Өлкөдө быйыл 4 айда жол кырсыктары 4% өскөн. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин 17 майдагы кеңешмесинде айтылган. Кырсыктар негизинен катуу ылдамдыкта айдоо, карама-каршы тилкелерге чыгуу, мас абалында унаа башкаруу, кууш, тар жерлерде бири-бирине жол бошотуп бербөө фактылары менен коштолууда. Баткен облустук Ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери жүргүзгөн. Талдоого ылайык, Баткен облусунда жол кырсыгы көп катталган аймактар такталган. Биздин чыгармачыл топ аталган аймактарда болуп, жол кырсыктарынын келип чыгуу себептерине сар эсеп салган. Мына эти атолгулар жол галелет. Мына жерден кирип кетип тур машина. Мына сүзүп туруп кирген. Жол галелет. Элет. Мына бекадан машина кирип кеткен. ДТП көп мына. Эба Кудай сактап тур. 1 2 3 нарата 4 да. 5 6 7 Камаз, он толстая машина, вообще. Не олда. Что бы группа же туда, акр на ляске так-то. Мына акр на вайла айдак, ле, жо, галилот. Работа от кондогин. Мына ушундай резонанс жараткан авто кырсыктар Баткен Ош Разаков жолунун 299-305 чакырымында көп катталууда. Жыл башынан бери бул жерде 3 ирет жол кырсыгы катталып 2 адам көз жумуп, 6 адам аркандай алган жаратынан улам ооруканага жаткырылган. Бул аймакта жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери байма-бай профилактикалык иштерди жүргүзүп көзөмөлдөп турушат. Актатыр айыл аймагындагы жолдун бул тилкеси деңиз деңгээлинен 1702 метр бийиктикте жайгашкан. Мындан улам бул жерде кышкысын туман түшүп, жол тоңголок муз болот. Авто кырсыктын негизги себеби ушунда. Күн суук болгондо туман болуп, ал эми жайкысын мал катышкан жолуна кырсыктар көп болот. Быйылкы жылга 2024 жылга алып карасак, бул жолдо негизинен 3 жол кырсыгы катталып, алда оор кесепеттер менен коштолгон. Жол тайгак болгондуктан баягы токтоно албай жолдон чыгып кеткен учурлар катталган. Ош Баткен Разаковуна жолунда каттаган айдоочулар жолдун бул тилкеси кооптуу аймак экенин билишет. Мындан улам башка айдоочуларга байлап айдоого чакырат. Лейлек Бишкек каттамында жүрөбүз. Ушул жерде кышы жазы каттайбыз. Ушул жер Лейлектин жана Баткен областынын территориясында эң бийик жер жана тегиз болгондуктан жерде анча мынча ДТП-лар болуп турат. Бул жерде жолдун тегиздигине байланыштуу бийиктиктен бетте кышта галелет болот. Туман көп түшөт, таң галелеттиктен ушул жерде ДТП көп болот. Быйыл дагы эле мына 18 ДТП болду ушул жерде кышта. Аба ырайынын баягы туманга байланыштуу ушундай ДТП болот да. Шоферлордо дагы күнөө бар да. Ошондой эле Баткен облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздаган кызматкерлер Кызыл Кыяр шаарынын жолдун бул тилкесин кооптуу аймак деп белгилешти. Бул жерде жыл башынан бери 11 жол кырсыгы катталган, 13 жаран алган жаратынан улам ооруканага кайрылган. Жол кырсыгынын келип чыгуу себептери айдоочулар жол эрежесин так сактабай, ылдамдыкты ашырып айдап, каршы тилкеге өтүү эрежелерин бузуу учурунда көп катталат. Жаш балдарыбыз боюнча айта кетсек, жаш балдарыбыз жаш өспүрүмдөр жол кырсыгына катталган 4 ай ичинде 4 ай ичинде быйылкы жылы жаш өспүрүмдөрүбүз жол кырсыгынан 2 жаш өспүрүмүз жол кырсыгына учурап атат. Андан ар кандай жарат 2 жаш өспүрүмүбүз алууда. Былтыркы жылга салыштырмалуу былтыркы жылы дагы 2 жол кырсыгы катталып, анда дагы 2 жаш өспүрүмүз жерлерден ар кандай жарат алды. Былтыркы жылы 4 ай ичинде 3 жараныбыз жол кырсыгынан каза болгон. Быйылкы жылы дагы 4 ай ичинде 3 жараныбыз жол кырсыгынан каза болду. Уже почти 45 лет гоняю машину. Ну и вот всегда правила все соблюдаю. Где зебра пропускаю, хоть мне срочно нужно ехать, я все равно пропускаю. Ну, вообще, короче, как говорится, молодежь, ездите аккуратно, как мы аксакалы. Вот Кудайга шүкүр, что я уже ездил, ну, больше 45 лет, и Кудай сактады, да, как говорится, от этого. Авария, мавария.
Соблюдать правила надо, самое главное. Остальное все от Аллаха. Кыргызстанда жол кырсыктарынын 92% айдоочулардын күнөөсү менен коштолот. Мындан улам Баткен облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери жогоруда айтылган участкаларда айдоочулар ылдамдыкты ашырбай жол эрежесин сактап айдоону белгилешет. Айдоочуларга кайтылып кетет элем. Жолдо жүргөндө жол эрежелерин так сактап жүрүңүздөрдү. Себеби бул жол кырсыгы ошол жол эрежелерин бузгандыктан келип чыгат. Жол кырсыктары соңку 10 жылдан бери Кыргызстандагы негизги көйгөйгө айланды. Күн кур койбой унаа кырсыктарынан жапжаш өмүрлөр кыйылып, жатканы тууралуу маалыматтар чыгат. Өлкөнүн түштүк облустары менен борборду байланыштырган негизги унаа жолдо кырсыктардын көбү катуу ылдамдыктан улам деп айтылып келет. Айбегим Набиева, Абдуламит Абдыманнап уулу, жаңылыктар.